Саламатсызбы, курметтүү сот жана сот алка бийлери, бизге колдоо көрсөтүп турган артымдагы халкым, амансыздарбы? Мен Дарыбаев Нурлан Смаулунун осу убакка дейин мен 1 жылдан аса мерзим болду. Бизге тагылган осу айыптардын эч кандай айып менен келишпейтиндигимди халктын алдында да, жана мына сиздердин алдарыңызда да айтам. Себеп осу убакка дейин суралган күбөгерлерден 40-41 күбөгер суралды бизде. Жаңага сол күбөгерлердин бирде бир азамат мени көрдүм деп жооп берилген жок, сизде де сондай тегилмеген. Жана мына азаматтарды, мына азаматчалдарды таанымайм мен. Эч кандай уюмдашкан кылмыш жасалмаган бул. Осуган курметтүү сот назарыңызды аударып, осуган адил чечим чыгарууңузду тәүелсүз сот ретинде сиз осуну дурус чечим чыгарат деген ойдомуз. Жана де осу калктын биздин чыккан себебибиз халкыбыздын жагдайы жылдан жылга төмөндөп бараткандан кийин жаңа Россия аскери келип кырат дегенден кийин сол себептен гана бардык. Максатыбыз сол, биз элди аэропортту басып алайык деп, элди болмаса башка мамлекеттик нысаналарга кауп төндүрүп, катер төндүргөнүбүз жок. Осуну назарыңызга алууңузду сурайм. Жана де энди осу 1 жыл мерзим аралыгында болгон тергөө амалдарынын эч кандай адилетсиз өткөндүгүн жана де мага мына карындашым Айгеримге каршы жаңагындай жооп бермегендик себептен мен мине осу 1 жыл 2 ай мерзим болуп түрмөдө отурмун. Сондо алги айран ичкен кутулат, челек жалаган кутулат дейди. Абылкасым Адилет деген жаңагы мырза азаматтар бошуган дегендер. Энди аны күнгө мына бейне таспалардан көрдүк. Баарыбыз бир көрүккө отуруп бир жерде жүргөнбүз. Чынайы автобусту айдап кеткен азаматтар жаңагындай урлоого неси менен, көлүк урлоого неси менен босатылып кетти. А мен сол көлүктүн рөлүнө да отуруп көргөнмүн жок. Өткөндө Шакенов те Рузиев да айтты, кылтты өзүбүз бергенбиз деп. А биздин тергөө амалдарындагы мына иштерде тигилген кылтты мен берди деп. Энди бул жалган, накак жала бул. Энди мынау жанындагы отурган кишилерди, агаларым да, карындаштарыбыз да, булар халкым деп чыккан азамат менен азаматчалар. Халкты биз алдыңга буун агалар, биз халкка дурус таалим тарбия көрсөтпөсөк бизден кийинки жаштардын болочагы күмөн, муну айкын көрүнүп тур. Неге десеңиз, 30 жылдан бери биздин жүйө осундай сумдукка алып барды. Халыктын жагдайы осундай болгондон калык ашынгандан кийин чыкты. Энди башка алып косарым жок, осуган сиз дурус чечим кабылдап жана де бизди бостандыкка чыгарууңузга себепкер болот деген сенимдебиз. Рахмет. Өзбек! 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 Өзбек!